Ağımından bir iki kumurda, internette meçittin aldında koluna jaңы төрөлгөн наристесин кармап, кайыр сураган 15 жаштагы кыздын сүрөтү тараган. Али 40 чыгылык баласын колуна көтөрүп, кайрымдуу элдин көмөгүнө муктаж болуп турган өспүрүм зордукталганын айтат. Мен TikTok-тарчумун. TikTok'tan bana zadanya gelgen. Öyüge girermen, eş deyilip, koy berbe koydu, çayın desem. Kolumdan baylap, zorduktadı. Öspürmenenin yüzün jaşırıp, atığın Samara dep atadık. 15 yaşlarım, 2007 kolum. Kaarmanız 7'den 14 yaşka çeyin baldar yüyündü öskönün. Kanday çamınday tağdırga tuşup kalganın al mintip aytıp berdi. Балдар үйүнө алып кетип, мен ошол жактан 2016'dan баштап ал жакта чоңойдум. Ал жактын кызы да болуп калдым. Канча жашыңызда кайда апаңызга келдиңиз? Кайра 15 жашымда, 14 жашымда келдим. Окуя кандайча болгон? Жакшы жетелек Самараны зордуктады деген жигит кайда? Ал уулу бар экенин билеби? Бул суроолорго каарманыбыз минтип жооп берди. Менин атым Самара, 15 жашымдамын. 2007 kolum. Ben TikTok'tarçumun. TikTok'tan bana zadanya gelgen. Oşo zadanyanı atkaramda otkam. No, TikTok arkulu. Ana atkaram degende al akont başka birede olup kaldı. Başka balada. Al bala alıp al menin dosum bolot dedi. Al menin çoğu jaşayt. Bul jaka gelip nemet. Prank жаса деди. Мен макул деп баргам. Барсам, короодо күтүп турчу деди. Короодо күтүп турган. Бир аз кечип өтөт, кийимдерин кийип өтөт, үйгө кирип күтүп тур деди. Мен макул деп кирсем, эч ким жок болчу. Жер үй бекен ал. Жер үй. Ошол жактан мен эшикке качайын десем, уже эшикти илип, колунан кармап калды да. Кой бербейт. Барына чексиз. Эмнелерге? Барына. Мессенджерлерге, социалдык тармактарга, чалууларга, фильмдерге, сериалдарга, телеканалдарга. 4 жумага 550 сом. Шашылгыла, барыбыз кошулабыз. Переходи на О. Барына чексиз. Ал жака киргенде ичинде балдар бар экен. Ичинде эч ким жок болчу экен. Ким кармап калды сени? Өзү бир бала, сен TikTok'тан таанышкан балаң. Ошол бала. Ал эшикке киргизип алып, ичине кирсе эмне кылды? Үйгө кирермин, эш дилип кой бербе койду, чайын десем. Колумдан байлап зордуктады. Ал бала менен таанышканда канча жаштамын деп айтты? Барганда канча жашта экен? Ал бала деген 25 жашта экен. Sen 15 yaşta kendinde bildiğin var mısın? Siz barmanla. Ben de 15 yaşta kendinizde aitken siz. Ben de 15 yaşta değil. Çıktı da deli. Sizi kuşu kaldan zor tutatken de alıyordu. Hiç kim yok bekleyin. Hiç kimse dokunacak. Hiç kim yok olucu. Alacaktan çıktı otken de hiç kim gayet payım de bil aldırıp çıktı mı? Onu çok pay. İto beni alacaktan bulundu. Ben onu çok pasdan hiç kim gayet payım kuday garip dursun. Kuday da kuşu oturup kapatıp çıkıp. Милицияга бергем. Биринчи алчактан чыгып милицияга бардыңызбы же кандай болду? Жок, үйгө баргам, үйдөн маамдары ушинтип милицияга кайрылды. Үйгө келип апаңыз кайтты, мен ушинтип зордуктап койду деп. Үйдө ошондо бир күн жок болгондо апаңыз сизди издеди да? Издеди. Эмне деди? Келгенде эмне деп айтты апаңызга? Каякта болдум деди. TikTok'то ушундай-ушундай деп айтып бердим. Айтып берсем, мен сага айткам TikTok тартпа деген деп урушту анын. Ушинтип милицияга заявление. Ал TikTok'ta таанышкан балаңыз менен ага чейин жазышып турчусуз, эч качан жолуккан эмессиз, э? Жок, жолуккан эмесмин. Ошо сүрөттөрүн көрчүсүз беле, видеолорун? Видеолорун көрчү эмесмин, но сүрөтүн деген сүрөтүндө көргөн эмесмин, видео соттон бир жолу өзү чалган. Ошондо бетин көргөм. Анан үйгө келгенден кийин анан милицияга бардыңыздарбы? Ага. Ким эрчитип барды милицияга сизди? Милицияга мамам. Мамам эрчитип барды и потом ал жактан
милициялар адрести сурады, кандай жер болчу, эмне болгон жер деп мен айтып бердим, ушундай жер болчу. Ал адреске барып баланы камап келишти да. Ой. Кандай берчи берчи мага. Көлөгөй жан. Мен зорлуктан баланын атанеси келип, кечирим сурап, биздин алдыбыздан өтүп, чогуу жашаттырган. Макул деп чогуу жашаган бир аз бала менен, мен зорлуктан бала менен. Сиз төрөйлүктө жашап жүрдүңүз чогуу, боюңузда бар кезиңизде? Бир эки ай чогуу жашадым. Сиздер укук коргоо органдарына кайрылгандан кийин алар кечирим сурап келиштиби? Ооба. Ошо мен зорлуктан баланын эжеси менен апасы мага кордук көрсөтүп, мени сөгүп, кагып, силкип, ошондон улам ошого мен кетип калган. Көңүлүм айланып, мамам тамак катканда көңүлүм айланып, кусуп, окшуп, көрүнгөн нерсем жегим келип эле, анан кийин ошо тааныш эжелерим бар болчу, мамамдан коркуп айткан эмесмин, мама эчтеке деген эмесмин, биринчи ошолорго айтып ушундай болтам деп тест салганда эки палочка чыккан. Өзүм да үйгө келип мамама көрсөтпөй эки тест менен текшердим. Ал да үч, общий үч тесттен эки палочка чыгып, кийин мамамдар да билип, оюңдан алдыр деген, алдырган эмесмин. Мамаңыз эмне болуп билип калды? Мамам ошондон эле билген, бирок өзүңүз айттыңызбы? Өзүм айттым, оюңда болуп калыптыр деп. Боюңдан алдыр, элдер эмне дейт, туда-сюда, соседтер эмне дейт дегенден алдырган эмесмин. Боюңузда бар экенин билгенде бир жактарга алып бардыбы сизди? УЗИге апарды. УЗИге апарып, уже бала тебинип, кадимкидей эки айлыкпы, үчүнчү айга кетип аткан экен. Үч айлык болуп, алдыр, аборт кылдыр дешти. Аборт кылдыра алган жокмун. Экен ал жакта кыймылдап уже адам болуп калган экен. Аборт кылдырган эмесмин, айла жок төрөгөм. Качан төрөдүңүз? Онун да операция жолу менен төрөгөм, азыр ичим ачык. Ошондо бул 10-июнда, ушул 2023-жылдын 10-июнда. Самара учурда каражаты жок болгондуктан дарыгерлерге көрүнө албай жатканын кошумчалады. Азыр мен деген могу мама кейип байынса да экинчи жолу наркоз салбай ичимдин эки жагын кесип салган да кайчы менен. Анткени ичим ириңдеп, ал жактан чоң шише менен капенса алат экен. Бир күндө, күндө 4 капенса жазып берет экен. Алардын акчасы өтө кымбат экен. Бир күндө 2000, 2500 кетет экен. Бирок бат айыгат экен, мен ага акчам жок болду. Даже 2500 эмес, бул жакта 100 сом таба албай атам. Ошого азыр больницага да барбай, ичимди да тиктире албай, биякта жүрөм, ичим ачык койдон. Ошону төрөп туруп эртөөсүн кете бердиңизби? Сиз мисалы 15 жаштагы балдар төрөгөндө роддомдон атайын милицияларды чакырат да, ошондо чакырдыбы сизге дагы? Ооба, чакырды. Айттым ушундай деп. Сөз рапортиктер да келди төрөгөндөн кийин. Сөз рапортиктер айтты, что ар 3 ай сайын барып текшерип турабыз сени деп. Балаңыз менен төрөтканада канча күн жаттыңыз? 6 күн жаттым. 6 күн жатып чыктым. Балаңыздын ден соолугучу жакшыбы? Дарыгерлер жакшы деп айтышты. Баламдын ден соолугун жакшы деп атат, бирок 4 күндөн бери чече албай атат. Буну да больницага көрсөтө албай атам. Атын ким койдуңуз балаңыздын? Алихан. Алихан. Азыр көзүн ачып мени карап атат, Алихан. Алихан десе. Смес мен багытым азыр смес деле аз калды. Смесим да түгөп калды. Мен азыркы учурда балама кийим кече, өзүмө кийим, төшөк, палас продукту,
ошол жанын даш болтам. И балама малютка памперс ошол азыркы учурда мам менен чогой жашап, мамам каралашып, жардам бердит. Мам үйүндө эле болтам. Буга чейин Самара тууралуу интернетте тараган маалыматта аны апасы үйдүн кууп салганы айтылган. Биз бул маалыматтын аныгын сурап көрдүк. Мам экөөбүз бир аз таанышып кеткенбиз, анткени чыным айтсам мен өзүм да башымдан орум. Кичине албайм, кичине сөздү көтөрө албай уже колдорум калтырап титиреп, өзүм жоготуп коём. Апаңыз менен таанышып кеткен учурда ал интернетке чыгып кетти ал маалыматтар. Негизи кичинекей кезиңизден баштап эле апаңыз сизди өзү бактып эле? Чыным эле чоңойгон. Кичинекей башымдан баштап 2016 7 жашымда. Жеттим. Балдар үйүндө чоңойгонсузбу? Апаңыз балдар үйүнө апарып таштаган сизди? Балдар үйүнө алып кетип мени ошол жактан 2016 баштап ал жакта чоңойдум. Ал жактын кызы да болуп калдым. Кайра 15 жашымда, то есть 14 жашымда келдим. Апаңыз барып турчу беле сизге? Келчү эмес. Таптакыр барбачу беле? Жок. Кайра мама өткөзүп беришти. Ошого мамам келдим. Мам кайра алды мени. Эне окуунан ажыратып алып кетишти эле, кайра өткөзүп беришти да. Кайра үйдү текшерип бир сыйра. Апаңыздын сизден башка канча баласы бар? Бир эле баласы бар. Сен өзүң жалгыз кызсыңбы? Жалгыз кызмын. Атаң жокпу? Менин атам жок. Атам биринчи атамды таштап кеткен, экинчи атам камалып кеткен пастава болуп. Самара учурда жардамдын бардык түрүнө муктаж. Жашы жетеликтигине байланыштуу анын мобилдик капчыгы же банктык эсеби жок. Мындан улам жаш эне накталай акча түрүндө жардам берүүңүздөрдү суранат. Жардам берүүнү каалагандар экрандагы номер аркылуу байланышса болот.